Адахан Кимсанбаевич, биринчиден, бул жерде алып баруучулар отурган жок, төрагалык кылуучулар. Сиз мындай жакшылап тактап айтсаңыз. Эми төрагалар деп айттым, бирок ал айтып кимиңиздер алып барып атасыз, алып атасыздар? баруучулар. Алып баруучулар Сиз кимиңер дагы алып барып баруучу болуп атасыңар? иштегенсиз, ошону унутпаңыз андачы, айта турган болсомчу. Ай, ушундай майдаланып Андан кийин кеттиңер, экинчиден, мен айланайын. айтып коеюнчу, сиз уксаңыз. Биринчиден, мына мурунку биринчи окуудан баарына берилген, ал бар. Экинчи окуунукун Жанар Кубанычевич туура эле айтып атат. Аны мен айтып атам, азыр просто бул жерден көрсөтүп койбойсуңбу деп атам. Эгер болсо, таратып берип коелу алдын ала депчи. Ошо кана деп атам. Ушундай таратып берет, азырчы таратып берет. По идее, биз биринчи окуунукун карап атабыз да. Эми жөн эле айта бергенде эмне, өзүңүздөр жакшы билесиздер да. Биринчи окуудан карайлы деп карап, концепциясын кабыл алып берели деп атканбыз да. Бирок эгер эметсе, биз экинчи окуунукун, негизи экинчи окуудан комитеттен баштап өзгөрүлөт, сунуштарды берет, ошол жерден өзгөртөбүз да. Ошол жерден даярын сиздерге берип коелу деп атабыз азыр. Алдын ала берип коелу деп, мына бүгүн берип коелу деп атабыз. Бергиле. Азыр беребиз, азыр беребиз. Андан кийин талкуу болот. Андай боло турган болсо, биринчи окуудан эле карай берели, ошол бир мына эме суроо жооп кыла беребиз анда, баштай берели. Эгер баштасаңыз, анда мен сизге айтайын дагы бир жолу. Мен айтпадымбы анда талкууга биринчи кылып жазып койгула деп? Күтүп атпаймынбы талкууну? Жок, эми сизди биринчи кылып бияка жазылдыңыз да, жазылдыңыз. Анан мындай кылгыла. Жазылдыңыздар да. Нурбек мырза, мындай кылгыла. Бирөөң алып бар. Башыбызды айландырбагыла. Анан ошого мен кайрылып атам. Мен урматтуу төрайым деп кайрылдым жана. Анан кайра сиз микрофонду күйгүзүп алдыңыз. Анда мен айтып атам, урматтуу алып баруучулар, кимиңер алып барып атасыңар? Жыйынтыгына кимиңиздер кол коесуңар? Регламент боюнча жыйынды алып барган киши кол коет. Экөөңөр бөлүп алып барып, анан кийин ким кол коет кийин жыйынтыгына? Буга чейинкин Жамила Кубанычбекова алып барып аткан. А, баракелде. Азыркы маселени мен алып барам. Ошон үчүн терикпегиле. Мен алып барып атам деп атасыз. Ошон үчүн айтып атам. Алып барып аткан кимиңер болсо, айткыла деп атам мен.